أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا اللهم senin en görkəm ысымдарың менен васифатикал улия жана улуу сыпаттарың менен сурайбыз. Ан тубарика фи хада дарс ва фи хадихи al-majlis al-mubaraka. Аллахым ушул сабагыбызга жана ушул отурушубузга берекеңди берүүңдү. Ва ан таджалаха сабабан ли ридака ва худака ва рахматик. Жана ушул сабактарыбыздын себеби аркылуу сенин разылыгыңа жетүүгө, senin hidayatına жетүүгө жана райымыңа бөлөнүүгө өзүң насип кылгын. Аллахумма аллимна ма янфауна ванфа'на бима алламтана. О жараткан Аллах, бизге пайдалуу илимди үйрөт. Ванфа'на бима алламтана. Үйрөнгөн илимибиз менен пайдалуу кылгын. Вазидна илман ва фахман ва тадаббуран фи китабикал азим. Жана өзүңдүн улуу китебиңди düşünüde, tedabbur kılığıda bizge ilimimizi köböy üçün nasip kılgın. Allahümme ceal Kur'an rabi'a kulubina. Allah'ım uşul Kur'an'da jürögübüzdün jazı ve nura sudurina, kökürögübüzdün nuru ve jala'a ahzanina, kaygıbızdın aygısı ve zahaba humumina ve gumumina, sarsanalarımızdın, tınçızdanımızdardın жоголушун себеп кылгын. Аллахумма фтах алейна фуюхал илми вал хикма. Аллахым бизге илим менен данышмандыктын эшиктерин ачкын. Ва зайина бизинатил фахми вал ихлас. Түшүнүү жана ихлас көркүн бергин. Ва нақина мин кулли рияин ва сум'атин ва уджабин. Жана бизди бардык риядан, мактануу, текебирдиктен жана өзүнө өзү таң калуулардан сактагын. Аллахумма жаална миналлазина ястами'уна ал-кавла фаяттаби'уна ахсана. Аллахым бизде сөздү угуп аны эң жакшысына ээрчиген пенделерден кылгын. Варзукна сыдыкан нiyya. Бизге таза ниет бергин. Ва нурал басира. Жана жарык көңүл бергин. Вактим лана би хуснил хатима. Акыркы демибиз ла илаха иллаллах Мухаммаdur Расулуллах деп айткан, келмен айткан пенделерден кылгын я Рабб. Аллахумма барик фи хадал масjid. Аллахым ушул месжидти бизге берекеңди берген. Ва фи ахлихи, мечиттин жамаатына берекеңди берген. Ва фи кулли ман хадара хада дарс ва сами'a каламак. Ушул сабакка келгендердин баарына жана ушул Куранды тафсирди угуп отургандардын баарына Аллахым берекеңди берген. Ва жаалху нуран фи кулубина. Жүрөктөрүбүзгө нурлуу кылгын. Ва сабилан илайка я архамур рахимин. Жана сага жетүүчү жол кылгын. Аллахумма жаал амалана хада халисан ливажхикал карим. Аллахым ушул сабагыбызды өзүңдүн разылыгың үчүн таза ихлас менен сабак бергендерден кылгын. Ва жаална мин ахлил Кур'ан аллазина хум ахлука ва хассатук. Аллахым бизди Кур'ан ээлеринен жана өзүңдүн жакын тандалган пенделериңен кылгын. Ва саллиллахумма ва саллим аля сейдина ва набийина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ажмаин. Амма ба'д. Амин. Бүгүн иншааллах тафсир Жалалайн нен сабак баштайбыз. Имам Махалли жана Имам Суютинин калемдерине таандык болгон Орто Азия эмес, балким бүтүндөй дүйнө жүзүндө окулуп келген, бүтүндөй мечиттерде эле эмес, балким медреселерде дагы, окуу жайларда дагы, устаздардын алдында дагы окулуп келген эң дүйнө жүзүндө атагы алыска кеткен белгилүү тафсир Жалалайн деген аттуу тафсир баштайбыз бүгүн иншааллах. Бирок тафсирге киришүүдөн алдын эмне үчүн тафсир окуш керекпиз деген суроо менен баштасак. Эмне үчүн тафсир илимин окуш керекпиз? Биринчиден тафсир илимин үчүн алалы, аныктамасын олар эмне дешет? Тафсирдин аныктамасы илмун юфхаму бихи каламуллахи таала ал-муназзали аля набийхи. Тафсир илим аркылуу урматчамат Аллах Тааланын пайгамбарына түшүрүлгөн сөзүн
түшүнүлөт. Бул тафсир илими аркылуу Аллах Куранды түшүнө алабыз башка айтканда. Ошондой эле ва баяни маанихи ва истихражи ахкамихи. Бул илим аркылуу Куран аяттарынын маанисин түшүнөбүз. Андагы өкүмдөрдү, ошондой эле анын ичиндеги хикматтарды дагы түшүнө алабыз. Демек тафсир илими бизге тафсир илими аркылуу Курандын маанилерин, ичиндеги өкүмдөрүн жана башка хикмат, даанышмандыктарды биле алабыз. Демек, урматтуу жамаат, Куран тафсир илими Куранды түшүнүүнүн ачкычы болуп эсептелет. Бул тафсир илиминин берилген кыскача аныктамасы. Эми ал-асбаб ва давафи'у ли дирасати илми тафсир. Тафсир илиминин үйрөнүүнүн себептери жана түрткү берген жолдору. Албетте бир канча аябай көп. Эмне үчүн тафсир окуш керек экендигин суроонун жооптору аябай көп, бирок биз кыскача эле токтололу. Эмне үчүн тафсир илими үйрөнүшүбүз керек? Эмне үчүн тафсир окуйбуз? Биринчиден, лианна тафсира юхақиқул гаята мин инзалил Кур'ан. Тафсир илими Курандын түшүрүлгөн максатын ишке ашыруу үчүн окулат. Эмне үчүн Куран түшүрүлгөн? Тафсир илими аркылуу биз Курандын түшүрүлгөн максатын түшүнө алабыз. Аллах Таала өзүнүн кереметтүү Куран китебинде китабун анзалнаху илейке мубаракун, сага берекелүү китеп түшүрүлдү. Лияддаббару аятихи. Тадаббур деген сөз анын Курандын ичиндеги аяттардын ичиндеги маанилердин ичиндеги өкүмдөрүн жана башка бүтүндөй фазилет, хикматтары тууралуу терең ойлонуу үчүн дейт. Бул Куран, урматтуу жамаат, жөн эле окуп коюу эмес, тамга таанып туура окуп коюу үчүн эле эмес, балким түшүнүү үчүн эң негизги нерсеси, жана түшүнгөндөн кийин ал нерсени амал кылуу жана башкаларга жеткирүү үчүн, жашообуз үчүн түшүрүлгөн бул Куран. Бул биринчи жооптор десек болот. Экинчи, лианнаху тарикун ила ма'рифати мурадиллахи таала. Бул Куран тафсир илими, урматтуу жамаат, Аллах Тааланын бул Курандагы айткан максатын бизге максатын эмне кылып берет? Бизге билдирет. Башка айтканда, Аллах Тааланын аяттарынын чыныгы маанисин бизге эмне кылып берет? Урматтуу жамаат, билүүгө жол болуп эсептелет. Аяттарындагы эмнени максат кылган, ошону билүүгө алып баруучу жол болуп эсептелет тафсир илими. لا يمكن معرفة ما أراده الله من أوامره ونواهيه وأحكامه إلا بالتفسير. Аллах Тааланын максатын, урматтуу жамаат, буйруктарын, тыюуларын, өкүмдөрүн тафсир илими аркылуу гана билинет чындыгында. Эмне үчүн дегенде, лианнал муфассирин байяну асбаба нузул, Куранын эмне үчүн түшүрүлгөндүгү себептерин изилдешет. Ал эмне өкүм менен, эмне себептен түшүрүлдү, же себепсиз түштүбү, андан максаты эмне деп бүт ошол өкүмдөрүн баяндап берет, тилдик маанилерин баяндап берет, фикхи маселелерин баяндап берет, жана тилге байланыштуу балагый маселелерин баяндап берет. Демек, тафсир илимин окуунун эмне үчүн окуш керек экенбиз? Аллах Тааланын максатын билүүгө алып баруучу жол болот. Ал экинчи нерсеси. Үчүнчү жолу болсо, ланнаху ярбитул муслима би раббихи ва китабихи. Эң негизги нерсе, урматтуу жамаат, мусулман адамды жараткан Роббиси менен, жараткан Роббисинин китебинин ортосун байлап берет тафсир илими. Ал-иштигалу бит тафсир, тафсир менен алек болуу, тафсир илимин окуп, тафсирге барып ушундай сабактарга келүү, юншиу алакатан руханиятан байнал абди ва раббихи. Жараткан Аллах Таала менен пенденин ортосундагы болгон руханий байланышты эмне кылып берет экен? Тафсир илими бекемдеп берет. Тафсир илим окуш менен Аллах Таалага пенде жүрөгү руханий байлануусу, ошондой эле бул китеп Алланын сөзүнө байлануусу өтө бекемдейт. Эмне үчүн? Ланнака тaqra'u kalamullah la kalam bashar. Сен Аллах Тааланын сөзүн окуп жатасың, адамдын сөзүн эмес.
Окуган сайын сен фатаздаду хашьятан ва махаббатан ва таъзиман. Окуган сайын урматтуу жамаат Аллах Таалага болгон улуу урмат, махаббат, улуулоо, таъзим кылуу, ошондой эле Аллах Таалага болгон сүйүү, китебине болгон сүйүү, ошоно Аллах Тааладан болгон коркуу адамдын жүрөгүнө, окуган адам жүрөгүнө дагы көбүрөөк келе баштайт. Бул эмне үчүн тафсир илимин окуш керек деген суроонун жооптору. Дагы бир жоопторунан билесиздер, бардык шарият илимдеринин негизи эмнеде? Бүтүндөй шарият эмнеден чыкты? Курандан чыкты. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадистери да негизинде Куранды чечмелеп, Куранды жашоосунда сөзү менен баяндап жеткизип берген. Бүтүндөй шарият илимибиздеги бүтүндөй фикх болсун, акыйда болсун, жана башка кайсы илим болбосун, баардыгы эмне келип атат? Куран анын негизи болуп эсептелет. Фикх каяктан алынат? Аят, өкүм аяттарынан алынат. Ошондой эле акыйда каяктан алынат? Куран ичиндеги акыйдага тиешелүү аятул акыйда ва тавхид аяттарынан алынат. Ал эми ошондой эле адеп ахлак илим каяктан алынат? Бул дагы мин аяти сулук. Ошо адеп ахлак жөнүндө сүйлөгөн аяттарынан алынат. Демек, бул тафсир илими эмне болуп эсептелет экен? Ланна тафсир аслул улум шар'ия. Баш айтканда, баардык Куранга тиешелүү эмне нерсе болбосун, баардыгы ошону камтып турган нерсе тафсир болуп эсептелет. Дагы бир жообу, ланна жахла бит тафсир, тафсир илимин билбей калуу, урматтуу жамаат, сабабун лид-далал, адашууга себеп болуп калат. Кесирун минал фирак, мисалы канча деген тарыхыбызда ар кандай секталар, жамааттар, бөлүмдөрдүн баардыгы эмне себептен болуп атат? Инхарафат би себеби суи фахмил Кур'ан. Куранды туура эмес, туура түшүнбөгөндүгү себептеринен ошондой ар кандай жамааттар кандай, көз караштар кандай бөлүнүүлөр келип чыгып атат. Ау тауили би гайри илм болсо Куранды алып келип алып, илимсиз эле уламалар коюп берген, бул коюп берген пайгамбарыбыздан бери келаткан эрежелердин негизинде тафсирлебестен, аятты ачыктап бербестен, өзүнүн хавасына, өзүнүн оюна, өзүнүн кызыкчылыгына, жеке бир максатты көздөп тафсирлегенде ошондой көз караштар чыгып, ортодо ар кандай мусулмандардын арасында ынтымак ыдырап жатат тилекке каршы. Демек, фадирасату тафсир сахиха тамнаул инхираф. Тафсирди туура багытта, туура негизде окуу ошондой адашып кетүүдөн не кылат экен? Тыят. Биздин акыйда ва тахфазул акыйдата мин азайг, акыйдабызды урматтуу жамаат адашуудан сактап берет, кепилдик болуп берет. Тафсирди туура түшүнүү. Ошондой эле тафсир илимин окуган эмне болот? Язидул иман ва юрисул хушу. Адамга иман, жүрөгүнө иманын күндөн күнгө күчөтө берет. Алла болгон жогоруда айтылгандай сүйүүсүн, урматын, коркуусун күндөн күнгө аштыра берет. Куллама тадаббара ал-муслиму мааниял Кур'ан зада яқинуху ва имануху. Мусулман адам Куранды окуган сайын ичиндеги маанилерине терең кирип, ичиндеги маанилерине терең кирген сайын, урматтуу жамаат, тадаббур кылып, ой жүгүрткөн сайын анын якини өсө берет, иманы күчтөнө берет. Натыйжада эмне болот? Иманы күчтөнө турган болсо, иманы бекем боло турган болсо, жүрөгүнө якин бекем орногон болсо эмне болот? Фатагайяру сулукуху. Анын жүрүм туруму, жашоосу өзгөрүлүп баштайт чында. Куран бул шифа дейбиз го. Шифа бир эле оорулардын эмес, балким жан дүйнөнүн, ой пикирдин, жүрүм турумубуздун, жашообуздун шифасы болуп эсептелет. Андыктан Куранга терең кирип окуган сайын иманыбыз күчөлөйт. Көз карашыбыз өзгөрүп баштайт. Акылыбыз сунарып, жан дүйнөбүз тазарып баштайт. Мына ошондо эмне болот натыйжасы? Жүрүм турумубуз оңолот деген сөз. Ибн Мас'уд радhiyallahu anhu өзүнүн сөзүндө дейт: "Мен арадал илма", ким илим алууну кааласа, ким илимни кааласа, "Мен арадал илма фал юсаввир ал-Кур'ана, fa inna fihi ilma al-awwalina wal-akhirin". Ким илим алууну каалай турган болсо, анда Куранды эмне кылсын дейт урматтуу жамаат? Куранды изилдесин, Курандын ичиндеги маанилерин терең кирсин, Куранга маанилерин түшүндүрүп берген бүтүндөй нерселерди колдонуп кирсин дейт. Эмне үчүн дегенде, бул Курандын ичинде урматтуу жамаат, илмал аввалина вал ахирин, мурункулардын да, алгачкылардын дагы жана
кийинкилердин дагы илими камтылган дейт. Андыктан бизге Куран окуу менен жашообузду караңгы болуп жаткан болсо жарык бере алат. Дагы бир жооптору эмне үчүн тафсир илими окуш керек экенибизди. Ланнаху василатун лид-да'вати илаллахи бил-хикма. Куранды түшүнгөн адам Аллах Таалага жөн эле негизде чакырбастан балким данышмандуулук менен, туура багыт менен, туура жол менен, туура көз караш менен чакырганды үйрөнө алат деген сөз. من يفهم القرآن يستطيع أن يدعو الناس إلى الله بالبيان والحجة. Kur'an'da düşüngen adam hurmat cemaat, adamlardı dinge çakırıуда, Allah'ın бар ekendигин далилдөөдө, Kur'an'дын чын экенин далилдөөдө, жөнөкөй эле сөздөрү менен эмес, балким мындай эмоция калтырбастан, кызыгандуулук калтырбастан же башка нерсе болбостон эмне менен далилдеп бергенге жетет. Далил эмне менен? Далил менен чакырганга ушундай бир жөндөм алат деген сөз. Ошондой эле тафсир илимин окуганда урматтуу жамаат, Курандын муъжизасын, Куран чында бул пайгамбарыбызга берилген муъжиза экендигин биринчиден өзү түшүнө алат, ошондой эле башкаларга дагы көргөзүп, түшүндүрүп бере алат. Бул Куран адамдын сөзү эмес экендиги, чындап Алланын сөзү экендигин чыныгы акыйкатына кантип жетебиз илими мына ошол тафсир илими бизге эмне кылып берет, көргөзүп бере алат. Жыйынтыктап айта турган болсок, эмне үчүн тафсир окуш керек экенибиз? Биринчиден Аллахты тааныйбыз, урматтуу жамаат, эң биринчи нерсе. Аллах Тааланы жаратуучубузду тааныйбыз. Куран өзүнүн сөзү аркылуу Аллах Тааланы тааныйбыз. Анын бизге жиберген китебин түшүнөбүз. Бул нерседе ыйманыбыз бекемделет. Туурабы? Ошондой эле алымдардын келаткан жолун эмне кылабыз? Кийинкилерге өткөрүп беребиз деген. Тафсирди түшүнөбүз. Анткени Куран, урматтуу жамаат, ичиндеги ар бир сөз сакталган. Эч бир тамга өзгөрүлгөн эмес. Инна нахну наззална зикра ва инна лаху лахафизун. Куран Аллах Таала эмне дейт? Чындыгында бул Куранды зикирден максат. Куранды биз түшүрдүк, жана аны биз кыяматка чейин сактайбыз. Бул сөздөрү дагы, окулушу дагы сакталып келгенде, маанилери да сакталып келген. Ошол окулушунда кантип бүгүнкү күндө үйрөнүп, башкаларга үйрөтүп жаткан болсок, ичиндеги маанилерин дагы окуп үйрөнүп, башкаларга эмне кылабыз? Үйрөтө алабыз деген сөз. Бул уламалардын жолу болуп эсептелет. Бул жогоруда айтылган нерселер эмне үчүн тафсир илимин окуш керек экенибиздин кээ бир жооптору, болбосо мындан дагы көп жоопторго токтолсок болот. Биз баштайбыз деп жаткан тафсирибиз жогоруда айтып өткөндөр кандай китеп? Тафсирул Жалалайн деген ат менен белгилүү. Тафсирул Жалалайн. Азыр бир аздан кийин токтолобуз, эмне үчүн Жалалайн деп аталып калгандыгы. Бул кандай китеп? Негизинде кандай китеп? Бул мухтасар ли аятил Кур'ан экен. Кур'ан аяттарынын кандай болсо, кыскача түшүндүрмөсү болуп эсептелет. Чүнкү ол өтө терең берилген эмес, кыскача түшүндүрүлгөн китеп болуп эсептелет. Тафсирул Жалалайн. Бул китепте эки алым жазган. Аллафахул Жалалан. Эки Жалалуддин деген ат менен белгилүү болгон. Экөөнүн тең лакабы Жалалуддин болгон. Биринчи Жалалуддин бул махалли устазы болгон. Тафсирин Кахф сүрөсүнөн баштап акыркы Нас сүрөсүнө чейин жазат дагы, анан кайра келип Фатиха сүрөсүн жазат дагы, анан Бакара сүрөсүнүн 26 аятка келгенден кийин бул дүйнөдөн өтүп кетет. Биринчи каяктан баштайт экен? Кахф сүрөсүнөн баштайт, Кахф сүрөсүнөн баштайт. Анан Наска чейин жетет, кийин кайра келип Фатиханы баштайт. Анан Бакара сүрөсүнөн 26 аятка келгенде ошол андан ары бүтүрбөй калат экен. Анын шакирти Жалалуддин, бул имам Суюти, аз бир аздан кийин булардын өмүр баяндарына токтолобуз. Ошол жерден баштап не кылат экен? Исра сүрөсүнүн аягына чейин бүтүргөн. Ошол имам махалли жазып өткөн методдо, ошол усулупта, ошонун негизинде кандай жазган болсо, ошол таризде бизге жазып өтөт. Мына ошол себептен эки
аттары, лакаптары Жалал болгондуктан Жалалайн деп. Себеби имам Махалли дагы жазып бүткөндөн кийин жазып аткан кезде баягы бүтүрүбөстөн өтүп кеткендиктен атын атаган эмес. Тафсир боюнча калып калат. Китеп боюнча калып калат. Анан Жалалайн имам Суюти келген дагы ал дагы толуктап бүтүргөндөн кийин ат берилген эмес. Анан элдер эмне кылып калат? Ошол эки имамдын атына Жалалайн деп, ошо эки Жалалдын тафсири деген ат менен белгилүү болуп калат. Тафсирул Жалалайн деп. Түшүнүп алдыбы? Бул китептер жөнүндө азыр авторлору жөнүндө киришүүдөн алдын же болбосо авторлоруна киришип коелу, авторлорун өтүп коелу. Анан китептери жөнүндө сүйлөйлү. Биринчиден бул имам Махалли деп белгилүү тарыхта, Жалалуддин Махалли деп белгилүү. Хуал алим, чоң алым болгон, имам болгон, факих болгон, чоң факих. Бул Шафии мазхабында болгон. Усули болгон, мутакаллим болгон, муфассир болгондон кийин лакабы Жалалуддин. Анан Мухаммад өзүнүн аты ким экен? Мухаммад ибн Ахмад, атасынын аты Ахмад Махалли. Махалли деген бул ошол азыркы Египет, Азхардын Каирдеги, ошол тегерегиндеги бир айылдардан, кыштактардан болгон. Min a'lamil qarni tasi'il hijri 9-hijri жылымдын чоң имамдарынан, чоң алымдарынан болгон өзүнүн заманында. Tamayyaza bi sa'atil ilmi wa sidqil ikhlas wal ijtihad. Бул өзүнүн илимин өтө тереңдиги менен, ошондой эле чынчылдыгы менен, ихластуулугу менен, өтө аракетчил экендигин менен не болгон, белгилүү, өзгөчөлөнгөн. Бир канча китептери бар. Ошол китептердин бирөөсү биз башта изип жаткан Тафсирул Жалалайн. Ошондой эле Шархул Жам'ул Жавами деген китеп, Шархул Минхажга шарх берген жана башка. Имам Суюти ошол Кахирада, азыркы Каирде 864-хижри жылында бул дүйнөдөн өткөн экен. Жашоосу бүтүндөй илимге, амалга, китеп жазуу менен, элге сабак берүү менен өткөн алымдардан болгон. Экинчиси имам Суюти, Жалалуддин ас-Суюти. Имам Суюти 911-хижри жылында бул дүйнөдөн өткөн. Бул дагы чоң имам, хафиз, мужаддид, ал-алимул кибир, өтө чоң алым болгон чындап. Мунун аты ким? Абдурахман ибн Аби Бакр ас-Суюти. Өзүнүн аты ким экен? Абдурахман ибн Аби Бакр ас-Суюти. Болгону имамдар билесиздер, көпчүлүк имамдар өзүнүн аттары менен эмес, балким лакабы менен белгилүү кээ-бирлөр болсо, кайсы жердик болсо ошол жактан, ошол жактыгы менен белгилүү. Мисалы Суюти ошол Асиют деген азыркы Египеттеги бир областтардын бирөөсү, ошол жактан болгон Асиют деген. Ошол бул бирок имам Суюти ошол Каирде, Кахирада бул дүйнөгө келген 849-хижри жылында. Хафизал Кур'ан кабла булугу, балаатка жеткичекте эле бул Кур'анды, кичинекей кезинде эле Кур'анды жаттап бүткөн. Ва талабал илм ала кибари айммати заманиhi. Чындап өзүнүн учурундагы өтө чоң имам Махаллиге окшогон жана башка чоң имамдарда илим талап кылган, фикhtан, хадистен, тафсирден, луга, тилден, тарыхтан дегеле жамаат имам Суюти жазбаган, эмгек кылган эмес, фан калган эмес, бир багыт калган эмес. Кайсыл багытты алгыла ошондо жазган, фикhtан жазган, тафсирден жазган, тарыхтан жазган, акыйдадан жазган, дагы кайсыл адамдын акылына келген жана келбеген нерсенин баардыгын жазган. 700-гө жакын, 600-гө жакын китеп жазган деп айтылат, китептери. Эң белгилүү китептерден ушул тафсир, анан Итқан фи улумул Кур'ан деген улумул Кур'ан боюнча жазган китеби бар. Ошондой эле Альфиясы бар, фил хадис боюнча Тадрибу Раби деген жана башка китептери бар. Чында бул дүйнөдө өтө захид болгон, дүйнөгө көңүл бурбаган адам болгон, өзүн жаш китепке арнаган алымдардан болгон урматтуу жамаат. Бул ошол имам, эки имам жөнүндө кыскача маалымат, имам Махалли менен имам Суюти экен. Түшүнүп алдыңбы? Эмне үчүн Тафсир Жалалайн деп аталып калгандыгы. Эми бул тафсир жөнүндө токтолсок, урматтуу жамаат. Биринчиден, бул кандай тафсир? Бул тафсир аз мендеги тафсирден
тафсир Жалалайн бир канча хашиялары бар. Ошо хашиялардын бирөөсү мендеги Футухат Лилахия деген хашия, бул хашия Жамал деп белгилүү. Ушун менен кетебиз кыскача. Анан мындан тышкары Хашият Сауи деген хашиясы бар. Азыр токтолобуз, буюрса көптөгөн хашиялар бар. Бирок тафсирдин өзү урматчамат, бул мухтасар, кыскача айтыгы. Аллах Тааланын бул Курандын аяттарынын кыскача түшүндүрмөсү болуп эсептелет. Китептин орду эмне? Уламалардын алдында кандай орду бар китептин? Эмне үчүн бүтүндөй жанагы жогоруда айткандай медреселерде дагы ушул эң биринчи тафсир илими окулганда эң биринчи кайсы китептен окулат? Ушул тафсир Жалалайнди окушкан. Биздин Кыргызстанда, Орто Азияда эле эмес, бүтүндөй дүйнө жүзүндө кайсыл мейли араб мамлекеттеринде де, ошол эле Египетте, Иорданияда, ошол Сирияда, Иракта жана башка бүтүндөй Саудияда жада калса, ушул Жалалайн окулуп келген. Эмне үчүн? Эмне үчүн окулуп келет? Биринчиден эң биринчи окулган китептерин ушул тафсир Жалалайн, андан кийин тафсир Насафи, имам Насафидин китеби, андан кийин тафсир Байдауи, андан ары тафсир Кашшаф деп Замахшаридин тафсирин окулуп, андан ары кете берет. Бул эң биринчи окула турган китеп. Китеп окулуунун демек орду бар деген сөз тура. Биринчи окулса андай орду. Биринчиден бул китептин максаты урматчымат тахрибул маанил Курандын маанилерин не кылып берүү? Литтуллаби вал Курра окугандарга, талиб илимдерге эмне кылып берет? Урматчымат кыска жана түшүнүктүү сөздөр менен жеткирип берет. Кыска жана өтө терең кирип кетпейт. Мисалы, бул азыркы мендеги хашия бир канча том да. Мисалы, кээ бир тафсирлер бар, тафсирул Кабир бар, тафсирул Табари деген бар. Толту бир канча томдордон 10 том, баягы нускаларга жараша 15 том азыркы чыккан, мисалы тафсир Табари эң акыркы нускасы тыбак болуп чыккандыгы басылып. 10 томдук тафсирлер бар, 20 томдук тафсирлер бар, 15 томдук тафсирлер бар. Бул болсо бир эле томдон турган тафсир. Эмели аяттын маанилерин кыскача берет, өтө кыскача такдана берет. Ошентип болду, ошо бергендисинде би ибаратин вадиха. Ачык ибаралар кандай экен, урматчамат? Түшүнүктүү, өтө оор эмес. Ал анча-мынча болушу мүмкүн, бирок дээрлик бөлүгү эмне экен? Өтө ибарасы вадих. Ошондой эле вахтисарин балигин мекан урматчамат кыска нуска эле адам жеткизип берип коет, кыска нуска кылып жеткизип коет. Ма таjannubul италати вал худу'у лит-такрар, узартуудан, улам кайталануудан эмне кылат? Качат. Ичинде кайталана бербейт бир нерселер. Кыска нуска такдана маанилерин эмне кылып берет экен? Ачыктап берет. Ошондуктан эң биринчи окуган адам биринчи тафсир Куран жөнүндө кыска нуска жалпы маанисин үйрөнүп алат. Анан кийинки тафсирлерге кирет. Ошол себептен эмне экен, урматчымат? Мурунку учурларда дагы, азыркы учурларда дагы бул тадристе, сабак берүүдө эң окулган китеп тафсирлердин бирөөсү болуп эсептелип келген. Манхажы кандай тафсирдин? Ыкмасы кандай негизде кеткен? Жана айтып өткөндөй, биринчисинде кыска, анан ачык келет. Кыска сөздөр менен эле өтө терең кирбейт. Кыска кылып кетет экен. Ошондой эле тафсир бил маъсур вал луга ичинде камтыйт. Тафсир бил маъсур же вал луга дегенде тафсирлеп атканда ошол сахабалардын, табииндердин, муфассирлердин эң күчтүү көз караштарына таянып, ошолордун негизинде аяттарды эмне кылып берген, ачыктап берген. Ишарат кылат ил асбаби нузул, кээ бир жерлеринде ушул аяттын түшүрүлүү себептерине ишарат кылат. Бул ошо ишарат кылганда да өтө терең кирбесең, эң токотер жерин айтып улантып кете берет. Мисалы, кээ бир тафсирлерде ошол себебинин бүтүндө эч бир ибаятын калтырбай, бүт терегенен карап, аябай кирген болсо, ошонун токотерин айтат, аятка байлап кете берет. Муну иншалла ошол тафсирде окуп баштаганда көрөбүз буюрса. Тахрирул маани тафсирде, урматтуу жамаат, бир канча көз караш болушу мүмкүн бир аяттачы. Бир канча көз караштар болушу мүмкүн. Бул улама мындай деген, ошонун көп кээ бирөөлөрү туура болушу мүмкүн, туура да болбошу мүмкүн. Бирок ошол маанисин ачыктап берип аткан кезде туура эмес берип калгандар да болот. Жаңылыш мүмкүн адам же башка ар түрдүү ар кандай себептер бар. Ошолордун маанисин берип атканда тактап
эң күчтүү көз караштарды алып келип жазган. Ошол себептен мындай коркпостон окула турган китептердин бирөөсү. Асын китептин мукаддимасына келгендей, биринчи бул танбих кылат, кырааттарга эмне берет, урматтуу жамаат. Кыскача токтолот. Кандай кырааттарга? Ошол кыраат мутаватир кырааттарга, машхур болгон, белгилүү болгон кырааттарга да токтолот. Ал кырааттар токтолуусунда дагы өтө терең кирбейт. Ошол зарыл болсо, ошол жерге ошол кыраат аркылуу бир маани бере турган болсо, ошондо маанилерди, ошол кырааттарда токтолуп келет. Кыраат деген эмне экендигин бүгүн эмес, балким ошол окуп жаткан кезде, кыраат маселе келгенде ачыктап бири-бирин ошол жерде түшүндүрүп беренге аракет кылабыз иншалла. Ошондой эле фикха да көңүл бурат. Шафии болгондуктан Шафии мазхабка басым жасайт кээ бир. Ошондо биз фикх жагын анан Ханафи мазхабыбыздын фикхтарын да кошуп сандай салыштырып кетебиз иншалла. Акидага. Акида кандай акидада болгон? Ашари болгон, Ашарилер менен Матуридилер, жамаат булар бир эле Ахли сунна вал жамаат болуп эсептелет. Ахли сунна вал жамаат дегенде Матуридилер менен Ашарилер максат кылынат. Анан Фудала Ханабила деп ошол усулда Ашарилер Матуридин усулуна төп келген Хамбалилер дагы ошол Ахли сунна вал жамаат дегендин ичине кошулат. Акида маселесинде дагы иншалла токтолобуз буюрса. Китептин өзгөчөлүгү Хиффатул ибара ва саласатуха. Хиффатул ибара. Сөздөр өтө жөнөкөй, жана эмне болгон урматтуу жамаат. Сылык мындай жумшак, оор эмес, Ясхулу хиффуху ва тадаррусуху. Жаттап алуусу да жеңил болот, сабак бергенге дагы жеңил болот. Мунун китептин өзгөчөлүгү. Тахкикул максат, максат бигайри италатин. Ошол аяттын максатын өтө узартып жибербестен эле эмне кылып берет урматтуу жамаат? Юти хуласатал маана бисура. Баягы ошол аяттын негизги маанисин кыскача кылып эле тез айтып коет. Того тер жерин айтып кете берет. Мындай маани бар, мындай маани бар, мындай маани бар. Өтө көп маанилер. Ошонун эң негизги нерсесин алат да айтып кете берет. Тафсир, бул китепти окуп бүткөн адам тафсир жөнүндө жалпылай бир сонун түшүнүккө ээ болот иншалла. Бул кимдерге ылайыктуу китеп, урматтуу жамаат? Кимдерге ылайыктуу? Кээ бир уламалар билесиздер, бул китепти акыркы тафсир илмин эң бүтүргөндөр үчүн дейт. Анткени бул тафсир бир канча деген көз караштардын баардыгын аягында изилдеп бир көз караш алып келгенде жөн эле мындай бизде копи пейст, копировать этип поставить кыла берген эмес да, көз караштарды. Ал бирөө айтса ошол көз караштын эмнеге далилге таянган, кайсы усулга негиздеген бүт изилдеп тактап келип анан коет да. Ошол себептен кээ бир айтат, бул тафсир жаңы баштагандар үчүн, балким бүткөндөр үчүн. Эмнеге дегенде, баягы бүт тафсир илимин окугандан кийин кайра акылына кыска кылып жыйнап алыш үчүн Жалалайнды окуса, ол жыйнап алган болуп эсептелет деп айтышат. Кээ бирлер жок. Бул дагы эме жаңы баштагандар үчүн дагы салахиятуху, мунун урматтуу жамаат, лайыктуулугу муптади, жаңы баштагандар үчүн дагы, мутавассит, орто деңгээлге жеткендер үчүн дагы лайыктуу дейт. Эмне дегенде, жалпылай биринчи кириштен алдын аябай терең онда кирип тажап кетип 1 жыл, 2 жыл, 3, 4, 5, 6 жыл, 10 жыл бүтпөгөн караганда башынан аягына бир китеп бүтүрөсүң, кыска нуска кылып эң негизги айтайын деген маселелерди окуп алганда биринчи баштагандар үчүн ошол жакшы дейт да, ушул жагынан эмне болот кетет. Демек, нафиун бул өтө пайдалуу лил мадарис ва хилакит тафсир ал асасия. Кеңтип алдыбы? Медреселерде, окуу жайларда ушундай тафсир халака, тафсир мажилис сабактарында бул өтө пайдалуу, тез бүтөт, анан жеңил дагы деп айта алам. Теркиз кылат. Неге көңүл бурат адамдарды? Биринчи алал лафзил Кур'андын сөздөрүнө яшраху калимата, биринчи бир сөздү ачыктайт. Сөздө кээ бир бул алымдарга эмес, уламаларга эмес, балким жөнөкөй адамдарга түшүнүксүз оор болгон сөздөрдү эмне кылып берет? Ачыктап берет. Анан бир сөздүн өзүн ачыктап берет. Кээде ошол бир аятты сүйлөм катары ачыктап берет. Түшүнүп алдыбы? Ошол ачыктап бергенде контекстке карайт, сыякка карайт, үстүнкү аятына карайт, кийинки аятка карайт, ошолорго карап сөздүн өзүн ала калып эле башка мааниге буруп кетпейт. Бүт жагынан негизинде кетет. Ошого эмне кылат экен? Бул тафсир көңүл бурат. Мунун өзгөчөлүктөрү.
Анан тафсирде Исраилият деген тема бар. Исраилият деген тема, урматтуу жамаат, китеп ээлеринин маалыматтары, жөөттөрдүн маалыматтары, пайгамбарлар жөнүндө айтылган, ошол эле христиандардын китептериндеги маалыматтар. Кээ бир тафсирлер ошолордун баардыгын ар кандай себептерден тафсирлерге киргизе беришкен да. Буга да токтолобуз. Тафсир Жалалайнда бул нерсеге көп токтолбойт. Бул нерселерди дээрлик токтобойт. Исраилияттарга кирбейт, себеби исраилияттардын көпчүлүгү, урматтуу жамаат, жомок болот. Көпчүлүгү жомок. Ошондой нерселерге көп токтобойт. Аны иншалла ошол тафсирден окуп жатып токтолобуз буюрса. Хуласасы, же болбосо жыйынтыгы тафсир жөнүндө. Бул өтө китабун мухтасар, балиг, кыска жана өтө бир таасирдүү, өтө берекелүү китеп. Эң негизги өтө берекелүү китеп. Жаңы баштагандарга дагы, орто деңгээлдегилерге дагы, бүткөндөр үчүн дагы бул пайдалуу болуп эсептелет. Табсиратул мубтади ва тазкиратул мунтахи деп сыфат беришет. Табсиратул мубтади жаңы баштагандарга жалпы бир түшүнүк берет. Ва тазкиратул мунтахи десе бүткөн тафсир илмин окуп, эми жетиш мүмкүн эмес, бирок аябай терең киргендерге дагы маалымат чачырап турган кезде кыска кылып эриттеп берип коет. Ушундай бир деңгээлде өзгөчө тафсир болуп эсептелет. Бирок ошо менен биргеликте эле урматтуу жамаат, бул тафсирге кээ бир сөздөрүнө баары бир ичиндеги маанилерин эмне кылыш керек? Токтошко туура келет. Дайыр токтошко туура келет. Ошондой кыска болгонуна карабастан токтошко туура келет. Тафсир жөнүндө уламалардын сөздөрүн, аябай көп сөздөрү бар. Мисалы тафсир Жалалайн дегенде кайсы улама эмне деп айткандыгы көптөгөн уламалар айтышкан. Ошолордун кээ бирөөлөрүнө токтоп коелу. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Биринчиден, ажмаал улама, уламалардын баардыгы иттифак эмне болушкан, урматтуу жамаат, бир көз караштан билдиришкен. Бул тафсир Жалалайн мин анфа'ит тафасирил мухтасара. Кыска тафсирлерден эң пайдаларынан болуп эсептелет экен. Кыска жазылган тафсирлерден, мисалы Важиз деген Вахидидин тафсири бар да. Важиз кыска алдагы. Жана башка кээ кыска жазылган тафсирлер бар. Ошондой тафсирлердин эң анфа, эң көп пайдалуу берген тафсирлердин бирөөсү болуп эсептелет экен. Ошондой эле авдахиха ибаратан, жогоруда айтып өткөндөй, мунун ибарасы дагы, сөздөрү дагы өтө жеңил, оор эмес, кыйнап ийбейт, Ва адакиха ма'нан, мааниси дагы так эң күчтүү көз караштарды, эң күчтүү аяттагы уламалардын сөздөрүн алып келет. Имам Сахави эмне дейт? Тафсирул Жалалайн китабун мубаракун. Бул тафсир китеби, Жалалайн тафсири өтө берекелүү китеп экен деп айтат. Өтө берекелүү китеп. Фихи жам'ун байнал ижаз вал и'жаз ва кад интафа бихи ат-туллаб вал улама фи кулли асрин. Бул урматтуу жамаат, ичинде кыска жана Курандын муъжизасын кыска бир аяттарын, кыска бир сөздөр менен эмне кылып берген, баягы айкалыштырып түшүндүрүп бергендеги. Бул китептен бүтүндөй доорлордо, бул тафсир жазылгандан баштап жерлерде окуучулар дагы, уламалар дагы пайдаланып келишкен дейт. Ким айтат? Имам Сахави айтат. Ошондой эле Алуси, имам Алуси бар, Рухул Маани деген тафсири бар. Ошол Алуси эң акыркы окула турган тафсирлерден болуп эсептелет. Имам Алуси Афанди деп белгилүү. Дейт, инна тафсир ал-Жалалайн ахсану ма юqra'u ala al-mubtadin дейт. Башаңыздар, имам Алусидин тафсир Жалалайн жөнүндө айткан сөзүн. Инна тафсир ал-Жалалайн ахсану ма юqra'u ala al-mubtadin. Тафсир Жалалайн башталгыч талиптер үчүн, башталгыч окуучулар үчүн эң лайыктуу тафсир болуп эсептелет дейт. Ким айтып атат? Имам Алуси айтып атат. Эмне үчүн десе, ли сухулатихи ва нафази маанихи. Маанилери эмне урматтуу жамаат? Өтө бул биринчиден жеңил. Жеңил болгондо кимдер үчүн жеңил эң биринчи?
наху окуган, сарф окуган, балаг окуган, фихтан түшүнүгү бар, акыйданын түшүнүгү бар, дээрлик ислам илимдеринен жалпы маалыматы бар. Анан ушул эле учурда ошол максуттук тафсирге жеткизген, эң негизген наху, балага, сарф илимдерин окугандар үчүн жеңил болуп эсептелет. Бул студенттерге, талап илимдерге аябай чында пайдалуу. Аябай пайдалуу. Ошондой эле وَنَفَاذِ مَعَانِهِ мааниси өтө терең, урматтуу жамаат. وَإِجَازِهِ الَّذِي لَا يُخِلُّ بِالْمَقْصُودِ. Кыска, бирок кыска болгон менен максатын дагы эмне кылган эмес, урматтуу жамаат, бузуп ийген эмес. Максатынан дагы чыгып кеткен эмес аяттардын. Аяттардын максаларын кыска, нуска кылып, ошол эле учурда эмне кылат экен, мааниси да өтө терең. Кичинекей ибаралар менен аркасында чоң деген маселелерди эмне кылып койгон, мисалы 20 бет, 10 беттик жазыла турган маселелерди 2-3 катарда берип койгон да. 2-3 катарда берип койгон. Тафсир Жалалейн дагы бир алымдар берсе, Тафсир Жалалейн кел мифтах ли фахми каламилlah дейт. Караңдар, Тафсир Жалалейн кандай мүнөздөп атат Тафсир Жалалейнде. Тафсир Жалалейн Алла Тааланын сөзүн түшүнүүнүн неси дейт, ачкычы сыяктуу дейт. Тафсир Жалалейн Алла Тааланын сөзүн түшүнүүдөгү ачкыч сыяктуу. ومن أتقنه سهل عليه الدخول في بحر التفسير الكبير дейт. Ким бул Тафсир Жалалейнди жакшы окуп, түшүнүп, өздөштүрүп алган болсо, чоң деген тафсирдин деңиздерине кирүүсү жеңил болот дейт. Бул тафсир менен тафсир аламына, тафсир деңизине кирип кетесиң деп айтат. Ошондой эле муасир алымдардан Шейх Мухаммед Амин Шанкыти деген дагы фихи хайрун касир. Мында өтө көп бир жакшылыктар бар. Ва илмун вафир. Мол илим бар дейт. Вафир деген мол илим. Илим үчүн аябай терең, кыска нуска, бирок аябай көптөгөн маанилер камтылган. Ва ин кана мухтасаран, кыска болсо дагы дейт, кыска болсо дагы. Ва ман даккака назараху фихи арафа кадраху дейт. Ким урмат жамаат аны терең издей турган болсо, назар кылуу, ой жүгүртүү, ошол тафсир жөнүндө издеп терең издей турган болсо, көңүл бура турган болсо, арафа кадраху, анын кадырын, Тафсир Жалалейндин баасындай баркын билмек дейт. Баркын билмек. Демек, урмат жамаат, Тафсир Жалалейн хазия би ижма'ил улама ala jawdatihi wa fa'idatihi. Тафсир Жалалейн жаудатихи ва фаидатихи, пайдасы жагынан, баягы даражасы өтө бийиктик жагынан эмне экен? Бүтүндөй уламалардан бир добуштан дейли, уламалардын бир добушуна неге болгон экен? Мактоосуна ээ болгон тафсир болуп эсептелет. Фахуа мифтахун ли фахмил Кур'ан, жогоруда айтып өткөндөй, Куранды түшүнүүнүн эмнеси экен? Ачкычы болуп эсептелет экен. Кайсы тафсир? Тафсирул Жалалейн. Ушу менен Тафсир Жалалейнга жөнүндө кыскача токтолдук. Бизде канча убактыбыз бар? Канча убактыбыз калды? 10 мүнөтүбүз калдыбы? 12 мүнөтүбүз калды. Эмек азангачы? 10 мүнөттай калыппыз да? 10 мүнөттай калыптыр. Жетишпей калат окшойбуз да. Анда урматтуу жамаат, Аллах Тааланын аяттарын эменин түшүнүүдө иншалла имам Суютидин мукаддимасынан эң сабактан баштайлы, толук кетсин. Кантип башталат өзү бир аз окуялы, береке катары иншалла. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи хамдан муафиян ли ни'амихи мукафиян ли мазидихи. Вассалату вассаламу аля Мухаммади ва алихи ва сахбихи ва жунудихи. Амма ба'д деп башталат. Иншалла ошол тафсирдеги ар бир сөздүн өзүнө ибарасы, сүйлөм катары, андан максатын иншалла шашпай токтолгонго аракет кылабыз. Ошол учурда аябай терең дагы кирбейбиз, кыска кылып эң негизги нерсени көтөр жерин бериңер кылабыз. Себеби жумасына бир жолу болгондо бул тафсир Жалалейн бүтүш үчүн эң аз деген 10 жыл керек да. Эгер терең кирип кетсек, кыска кылып биз да ошол негизде эле кете турган болсок, балким 5-6 жылда Аллахтан дуа кылалы, сурайлы, ийгилигин сурайлы, кандай баштаган болсок, китептин аягына чейин бүтүрүүнү
бүтүрүүсүн эмне кылалы, бүтүрүүбүздү Аллахтан ийгилигин, тавфигин сурайлы. Барыңыздардан Аллах разы болсун. Вальхамдулиллахи раббил аламин. Ва саллаллаху аля сейдина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи аджмаин. Амин. Анан могу жерде азыркыга чейин кээ бир сөздөр калып кетти ортодо, бир. Ошону алып саласызбы? Тартасызбы? Алып саласыз, анан Себеби азыр альхамдунун сөзүн түшүндүрүп берейин дегем да. Альхамду деген сөз эмне экендигин эң сабакта калып калды окшойт, э? Альхамдулиллахи хамдан муафиан ли наъмихи. Хамд үчүн хамд менен баштады. Альхамдудан максат эмнеге шүкүрдү менен баштаган жок. Ашкуру лиллах деп, ал-мадху лиллах деп баштаган жок. Альхамдулиллах дегендин түпкү мааниси өзү ахмадуллаха хамдан да. Сибавай, билесиз Сибавайди. Өзүнүн китебинде ошо альхамдулиллах деген асыл сүйлөм ахмадуллаха хамдан деп башталат да. Хамдан мафул мутлак, кийин ахм фиил хазф кылынат дагы. Хамдан алхамда болуп кийин раф кылынат да. Мубтада кылат, алхамду болуп калат. Ошентип альхамдулиллах. Эмне үчүн фиилден исимге өтүп атат? Анткени фиил менен билдирет тажаддуд да. Фиил кыймыл аракет бир нерсенин болуп токтоп калган, бир нерсенин болуп токтоп калганын билдирет. Мисалы, суу ичип жатат. Ишин токтодум, ишин токтодум. Фиил бир нерсени тажаддуд улам болуп токтоп болгонун билдирет. Ал эми ысым болсо бир нерсени уланып турганын билдирет да. Бул жерде альхамдулиллах деген мисалы ахмадуллах хамдан болсо мен айтам болуп калат. Алхамду болсо менин айтамбы, адам айтабы, жиндер айтабы, периштелер айтабы, хамд баардыгы кимге таандык? Аллага таандык. Башка айтканда эзелтеден кыям абади хамд Аллага гана таандык деген маанини чыгыш үчүн ошо алхамду менен башталат деп. Муну иншалла окшогон маанилерин лугавый, анан балагый жактан, сарф жактан маанилерин иншалла эмки сабактан баштайбыз. Эмки сабакта мукаддиманы бүтүрүп алсак андай эме жакшы болот. Барыңыздан Аллах разы болсун. Муну өчүп салсак, муну жана дуадан кийин бүттү, бул кошумча эле. Аллах разы болсун.